Саламатсыңарбы. Бүгүн силер менен кайрадан химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү улантабыз. Өткөн сабакта ион алмашуу реакциялар жөнүндө сөз кылганбыз. Ал эми бүгүнкү сабакта мына ушул ион алмашуу реакциялар боюнча алган билимиңерди текшерүү үчүн көнүгүүлөрдү иштөөгө арнамакчыбыз. Келгиле анда сабактын темасын жазып алсыңар. Сабактын темасы ион алмашуу реакцияларына көнүгүү иштөө. Бул сабактын жүрүшүндө силер ион алмашуу реакциялардын айырмалыгын үйрөнөсүңөр. Ошондой эле ион алмашуу реакцияларынын теңдемелерин түзүүгө көнүгөсүңөр. Балдар, силер менен өткөн сабакта ион алмашуу реакциясы кайсы учурда аягына чейин жүрө тургандыгын тажрыйбалардан байкоо жүргүзүп, жыйынтык чыгарганга үйрөнгөнбүз. Келгиле анда өткөн сабактагы алган билимиңерди текшерүү үчүн дагы бир жолу суроолорго жооп берип, теңдемелерди чыгарганды үйрөнөлүк. Азыр силер дептериңерди ачып, калем сабыңарды колуңарга алып, ошондой эле окуу китебиңердин акыркы фарзатсында берилген эригиштик таблицасын ачып, жана кайсы учурда заттар ажыраганда газдар пайда боло тургандыгы жөнүндө берилген таблицаңарды даярдап отурсаңар. Эгер даяр болсоңор, анда сабактын жүрүшүндөгү биринчи суроого көңүл коюп ойлонуп көргүлө. Келгиле анда бул суроого көңүл бурала. Силерге сүрөттө көрсөтүлгөндөй, биринчи идиште натрийдин гидроксидинин эритмеси куюлган. Силер билесиңер, натрийдин гидроксиди эритмеде натрийдин оң зарядталган катионуна жана OH минус 1 же болбосо гидроксид анионуна диссоциацияланат. Ал эми экинчи идишти карасаңар, H хлор туз кислотасы куюлган. Эритмеде суутектин оң зарядталган катиону жана хлордун терс зарядталган аниону бар. Анда силер ушул 4 ионду гана элестетип туруп, бул суроого жооп берип көргүлөчү. Эгерде эритмеде натрийдин гидроксидинин эритмеси экинчи идишке тынымсыз тамчылатыла берсе, анда убакыт өткөн сайын иондордун молу кандай өзгөрөт? Суроо түшүнүктүүбү? Эгерде экинчи идиште куюлган туз кислотасынын эритмесине биринчи идиштеги натрий гидроксидинин эритмесин тынымсыз тамчылата берсе бир нече убакытка чейин, анда убакыт өткөн сайын иондордун молу кандай өзгөрөт? Суроо түшүнүктүү болсо, азыр мен силерге бул мисалдарды сунуштайын. Эритмеде натрийдин катиону, хлордун аниону, суутектин катиону жана OH аниондорунун молу же болбосо концентрациясы кандай өзгөрө тургандыгын өз алдыңарча жыйынтык чыгарып элестетсеңер. Анда мен силерге бул жоопторду сунуштайын. Биринчи жооп. Экинчи жооп. Биринчи жоопту көңүл бурала. Натрий плюс же натрийдин катиону азаят. Ал эми хлор минус же хлор аниону өзгөрбөйт. Кийинки суутек плюс H плюс суутектин катиону көбөйөт. Ал эми кийинки мисалда OH минус же гидроксид аниону азаят. Силер бул суроонун жообун тандоодо азыркы сунушталган мисалдарды мындай элестетсеңер. Экинчи стаканда H хлор же болсо суутек хлор аниондору бул жерде кошумча куюлган жок. Биринчи стаканда куюлуп даярдалган, ал эми экинчи идиште натрийдин гидроксиди тынымсыз тамчылатылып жатат деген суроонун максатына көңүл бөлүү менен ойлонсоңор. Анда мен силерге кийинкисин сунуштайын. Экинчи жоопто болсо мындай мисал сунушталып жатат. Натрий катиону натрий плюс бул көбөйөт. Хлор минус же болбосо хлор аниону өзгөрбөйт. Ал эми H плюс суутек катиону азаят дейт. Биринчи мисалда болсо көбөйөт деп берген. Азыркы мисалда азаят деп сунушталып жатат. Анда силер өз алдыңарча жыйынтык чыгарып көрсөңөр болот. H плюс иону экинчи стаканда H хлор туз кислотасынын эритмесинде бар экендигин элестеткиле. Ал эми кийинки мисалды карайлы. OH минус иону болсо биринчи мисалда азаят деп берилген. Азыр болсо көбөйөт деп сунушталып жатат. Кана эми силер өз алдыңарча ойлонуу үчүн мен силерге бул реакциянын теңдемесин жазып сунуштап берейин. Андан кийин туура жоопту кабыл алганга жыйынтык чыгарсыңар. Келгиле реакциянын теңдемесин жазганды баардыгыбыз чогуу ойлонолу.
силер билесиңер, реакцияга чейинки заттар барабардыкка чейин жазып алынат. Натрийдин оң зарядталган катиону плюс OH- гидроксид аниону, бул натрийдин гидроксидин иондорун жаздым. Ал эми экинчи идиште болсо, туз кислотасы H хлор суутектин катиону плюс хлор- аниону. Ал эми реакциянын натыйжасында болсо, натрийдин катиону хлордун аниону пайда болот. Суутек катиону менен OH аниондору биригип, аз диссоциациялануучу зат сууну HOH-ту пайда кылат. Анда силер жыйынтыкты чыгаруу үчүн ойлонуп көргүлө, кайсыл жооп туура жооп болуп саналат. Келгиле анда туура жоопту мен сунуштайын, өзүңөрдүн жообуңар менен салыштырып көрсөңөр. Азыр силер натрийдин гидроксидин жана туз кислотасынын ордун көрүп турасыңар. Анда кайсы жоопту туура деп эсептедиңер? Албетте туура жооп экинчиси. Эмне үчүн? Жооптун тууралыгын дагы бир жолу эске салайын. Бул жерде экинчи жоопто натрийдин катиону көбөйөт жана OH- гидроксид аниону көбөйөт. Биринчисин жана акыркы мисалын карасаңар, экөөндө көбөйөт деп турат. Теңдемеден карагыла жана тажрыйбанын сүрөтүнөн да карагыла, бул жерде эритмеде натрий жана хлор иондору ошондой эле суу пайда болот деп айттык. Эмне үчүн натрий менен OH көбөйөт деп жатат? Анткени эритмеге натрийдин гидроксиди тынымсыз тамчылатылган учурда гидроксид иондору экинчи стакандагы суутек иондору менен байланышып сууну пайда кылды. Бирок ал тынымсыз тамчылатылган учурда OH иондорунун саны дагы көбөйөт. Ал эми натрий иондору дагы ушул шелоштун эритмесин тамчылаткан учурда көбөйүп жатат. Ал эми H хлорду карайлычы. Хлордуку өзгөрбөйт. Эмне үчүн? Анткени ал ион алмашуу реакциясында катышкан жок. Эртмеде хлор иондорунун саны өзгөрбөйт. Ал эми суутек иондорунун саны эмне үчүн азайып кетти? Себеби сууну пайда кылуу үчүн суутек иондору HOH иондору менен байланышты. Мына ошол учурда суутек иондору азаят дагы, эртмеде жок болсо болот, ал эми тамчылатылгандын эсебинен OH иондору көбөйүп жатат. Бул суроо түшүнүктүү болсо, өзүңөргө жазып, дагы бир жолу анализдеп ойлонуп көрсөңөр болот. Балдар, силер менен азыркы суроодо негиздер менен же шелочтор менен кислоталардын ортосундагы нейтралдашуу реакциясы жүргөндө аз диссоциациялануучу зат суу пайда болгондугун тажрыйбадан көргөнбүз. Жана бул мисалдарды дагы бир жолу азыркы суроо менен анализдеп ойлонгонго аракет кылып көрдүк. Бул мисалдарды силер дагы жазып, башка мисалдарды келтирип дагы жыйынтык чыгарганга үйрөнсөңөр болот. Азыр болсо ион алмашуу реакцияларынын башка да шарттарын эске салуу үчүн мен силерге төмөндөгү суроону сунуштагым келет. Бул суроону ойлонуу үчүн биринчи суроонун максатын түшүнүп ал дагы, андан кийин таблицалардын жардамы менен ар бирине токтолуп чыгарып, андан кийин жыйынтык чыгарганда шашылбайлы. Анда суроого көңүл бурсаңар. Жегич натрий OH менен кайсы заттын ортосунда ион алмашуу реакциясы жүрбөйт? Суроонун максаты түшүнүктүүбү? Кайсы учурда реакция жүрбөйт деген суроо берип жатат. Анда мен силерге мисалдарды сунуштайын. Тажрыйба үчүн 4 стакан алынды деп элестеткиле. Ар бирине шелоч натрийдин гидроксиди куюлду. Натрий OH. Эгерде бул жегичке темирден эквиваленттүү хлоридин ферм хлоригине тамчылаттык десек, же болбосо экинчи стаканга аммонийдин хлориди NH4 хлорду тамчылатсак, кийинки стаканга натрийдин гидроксидине калийдин нитратын же калий NO3-ту тамчылатсак, ал эми акыркы стаканда натрийдин гидроксидине H хлор туз кислотасын тамчылатсак, бул учурда кайсы заттардын ортосунда ион алмашуу реакциясы жүрбөйт деп ойлойсуңар? Балдар, силер менен бул суроого жооп берүү үчүн ар бир суроого кенен токтолуп, таблицалардын жардамы менен ойлонуп, теңдемесин жазып, жыйынтык чыгарганга үйрөнөлү. Анда силер менен чогуу бул тажрыйбалардын ар бирине кыскача токтолуп өтөйүн. Биринчи, жоопторду сунуштайын, жоопторду эсиңерге сактап алгыла. Биринчиси темирдин хлориди эквиваленттүү, экинчи жооп аммонийдин хлориди, үчүнчү жооп калийдин нитраты, төртүнчү жооп H хлор. Силер азыр туура жоопту тандоонун алдында анда окуу китебиңердеги таблицаларды ачып, калем сабаңарды алып, бул реакциялардын теңдемелерин жазуу аркылуу гана шашылбай жыйынтык чыгарганга аракет кылсаңар.
Birinci cevapta karab kurulu. Natriyden gidraksiti, natri OH. Al temirden klaritminen reakciyaya girgende, albette reakciyaya çeyin temirden klarite natriyden gidraksitminen reakciyaya giret, natijada temirden gidraksiti alınat, çökmötşöt, natriyden klarite payda olot. Sizler tenemeli ten degende bilesiner, negizki maksat sizler çökmönün payda olgondugun tablicadan taap dalil deşiner gerek. Ferm OH2 же темирдин эквивалентти гидроксиди. Эргичтик таблицасын карасаңар, эрбейт деген шарттуу баасын таба аласыңар. Демек бул чөкмө пайда болду. Анда бул ион алмашуу реакциясы жүрдүбү? Өз алдыңарча жыйынтык чыгарып отурсаңар. Анда силер стаканды силер элестеткенде мындай жазып алсаңар болот. Стаканда натрийдин гидроксиди ферм OH менен реакция кирип, чөкмөнү пайда кылды. Ферм OH2 жана эритмеде натрийдин оң зарядталган иондору, хлордун терс зарядталган аниондору бар. Азыр кийинки жоопту карап көрөлү. Экинчи стаканга көңүл бурабыз. Натрийдин гидроксиди, натрий OH. Аммонийдин хлориди же NH4 хлор менен реакцияга кирди. Бул учурда жазганда силер NH4 хлор деп жазып аласыңар. Плюс белгисин коебуз. Натрийдин гидроксиди, натрий OH. Реакцияны чыгарганда силер көңүл бурсаңар мен түстөр менен белгилеп жазып койдум. NH4OH аммонийдин гидроксиди алынат. Жана ошондой эле натрий хлор, натрийдин хлориди алынды. NH4OH нашатыр спирти, эгерде таблицаңарды карасаңар, бул нашатыр спирти аммиак газына жана сууга ажырай тургандыгын мен силерге өткөн сабакта таблицаларда жаздыргам. Анда бул туруксуз зат газга ажырап кетет экен. Анда силер өзүңөрдүн таблицаңарга стакандын сүрөтүнө жазып алсаңар болот. NH3 аммиак газы газ түрүндө бөлүнүп чыгып кетти жана аз диссоциациялануучу зат суу HOH пайда болду. Андан сырткары дагы эмнелер бар эритмеде? Натрийден оң зарядталган катиону жана хлордун терс зарядталган аниондору бар. Анда силер өз алдыңарча жыйынтык чыгарып отургула, бул ион алмашуу реакциясына киреби же кирбейби? Кийинки мисалды карайлы. Кийинки акыркы мисалды карап көрсөк, H хлор жана натрий OH реакцияга киргенде аз диссоциациялануучу зат суу пайда болот жана натрийдин хлориди бул жерде эритмеде натрийдин катиону жана хлордун анионун пайда болорун тажрыйбадан да көргөнсүңөр. Бул жыйынтыкты силер өз алдыңарча жаза аласыңар деп ишенем. Анткени бул теңдеме менен силер өткөн сабакта таанышкансыңар. Азыр кийинки мисалды карап көрөлү. Калийдин нитраты калий NO3 натрий OH. Бул реакциянын теңдемесин өз алдыңарча жазып жыйынтык чыгарсаңар болот. Калийдин нитратын жазып, плюс натрийдин гидроксидин жазып, реакциянын натыйжасында экөөнүн орнун алмаштырып көргүлөчү. Бул жерде чөкмө пайда болдубу? Же газ бөлүнүп чыктыбы? Же суу пайда болдубу? Албетте, бул үч шартты тең көрө алган жокпуз. Эритмеде калийдин катиондору OH аниону, натрийдин катиону жана NO3 аниондорун көрүп турасыңар. Анда туура жоопту тандадыңар го деп мен силерге ишенип жатам. Албетте, туура жооп үчүнчүсү калий NO3 же калийдин нитраты жегич менен реакцияга киргенде ион алмашуу реакциясы аягына чейин жүрбөйт экен. Себеби азыркы мисалда силер көрүп тургандай, бул жерде газ да пайда болгон жок, чөкмө да түшкөн жок жана суу да пайда болгон жок. Демек балдар, азыркы мисалдар менен таанышканда силер кайсы мисалдарда чөкмө, газ жана аз диссоциациялануучу зат суу пайда болгондугун реакциялардын теңдемелеринен жазып көрдүңөр. Бул мисалдарды дагы бир жолу өз алдыңарча жазып, ушуга окшош мисалдарды дагы келтирип, өз алдыңарча теңдемелерди түзүп үйрөнсөңөр болот. Кийинки суроого көңүл бурсаңар. Тажрыйба үчүн А затынын эритмеси берилген. Бул эритмеге фенолфталеиндин эритмесин тамчылатсак, эритменин өңү малинанын түсүндөй түскө өзгөрөт. Силер бул тажрыйбаны өткөн сабакта байкоо жүргүзүп, жыйынтык чыгарганды үйрөнгөнсүңөр. Ал эми бул затка H хлор туз кислотасынын эритмесин тамчылатсак, анда эритменин өңү акырындык менен түссүздөнөт. Анда силер ойлонуп көргүлө, бул кайсыл зат жөнүндө сөз болуп жатат. Ушул эле А затын алалы. Бул эритмеге
B zatının eritmesin kuyup kürülü. Eritmede gök tüstüğü çökme payda olup, çökmenin formasını jasalasanar bolot, al kulpurum OH2 jolgusu jestin ekivalentti гидроксидти деген чөкмөнү пайда кылды. Анда силер ойлонуп көрүлөчү, бул кайсы зат жөнүндө сөз болуп жатат? Суроого көңүл бурууга А жана Б заттары бул кайсы заттар? Мен силерге жоопторду сунуштайын. Биринчи жооп А заты натрий OH натрийдин гидроксиди. Б заты Kuprum chlor 2, je jestin ekvivalentti chlorite. Ekinci jogo gömül burgla, A zatı jestin ekvivalentti chlorite, jana B zatı natri OH, natridin gidroksite. Gelgilanda, men silerge biraz uakıt bereyin, bul sorogo joop tabu üçün siler reaktanın teŋnemesin jazuu menen dagı oylonsoŋor bolot. Anda toora joopту kabul alalı. Toora joop Албетте, экинчиси. Кана балдар, силер менен азыркы тажрыйбада эки зат менен болгон мисалды карап өттүк. Натрийдин гидроксидине туз кислотасын же аш хлорду кошкондо, ал малинанын түсүн акырындык менен өзгөртүп, түссүз төндү. Бул кайсы зат жөнүндө сөз болуп жатат? Ал эми ушул эле А затына Б затын, белгисиз Б затын кошсок, көк чөкмө пайда болду. Анда силер бул чөкмөнүн пайда болгондугун эригиштик таблицадан таап далилдесеңер болот жана кайсы затты кошкондо бул чөкмө пайда болот. Өз алдыңарча бул реакциялардын теңнемесин жазууда А затын туура тапкан болсоңор, анда Б затын силер туура таап аныктай аласыңар. Балдар, силер менен азыркы мисалда таанышкан эки заттын мисалдарын өз алдыңарча теңнемелерин түзүп, чыгарып жазып келсеңер болот. Ана месе силерге бөлүнгөн убакыт үчүн менен аяна келип жетти. Кийинки сабакта жолушканга чейин саламатта болгула.